Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москва бар, туугандар. Өзүңүздөр көргөндөй, бүгүн Москвада өтө катуу жаан жаап атат. Бүгүн күнгө жума, андыктан жума маарек болсун, туугандар. Неге эле погодага карабай, мына биздин мекендештердин ишини көрдүңөр да. Карды кар дебей, жамгырды жамгыр дебей иштеп жүрүшөт жигиттер. Деги эле, туугандар, өзүңөргө белгилүү, Москванын погодасына жана полициясына ишенич жок, билесиңер. Бүгүн погода ушундай жаан чачын болуп атат. Кечке ушундай болот деген прогноздор бар. Ал эми кечээ Котельникиде кайрадан эле рейд жүрүп, облава болду. Ошонун видеосун сиздерге сунуштайбыз. Андыктан, туугандар, бөтөн жерде аман болуңуздар. Өзүңүздөргө сак, документке так болуңуздар, туугандар. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз чек арага кирди чыктыга муктаж болсоңуз же документиңиздин мөөнөтү бүтүп жатса, анда биздин кызматтан пайдалансаңыздар болот. Ар күнү өтө ыңгайлуу, заман талабына жооп берген заманбап автоунаалар Москвадан Казакстандын чек арасына каттоодо. Ортомчусуз, кара тизмеден текшерип, бир гана ыңгайлуу автоунаа менен сиздин документ маселесине жардам беришет. Байланыш номерлерибиз 8 926 213 00 60, +7 965 400 02 93, Мухиддин.